Имам Ата көчөсү кеңейтилип, төрт тилкелүү жолго айландырылат. Ош шаарындагы «Жибек жолу» аймактык башкармалыгында учурда шаар мэри Жеңишбек Токторбаевдин тапшырмасына ылайык Имам Ата көчөсүн кеңейтүү максатында жолго чыгып кеткен турак жайлардын дубалдары, тосмолору жана башка курулуш объектилери демонтаждалып, алардын калдыктарын тазалоо иштери жүргүзүлүүдө. Белгилей кетсек, учурда аталган көчөнүн туурасы 10-15 метрди гана түзүп, унаа кыймылында бир катар ыңгайсыздыктарды жаратып келген. Шаардын башкы планына ылайык жол бөлүгү кеңейтилип, жалпы туурасы 22 метрди түзгөн төрт тилкелүү унаа жолу курулат. Ошондой эле жолдун эки тарабында жөө жүргүнчүлөр үчүн тротуарлар жана ирригациялык лотоктор орнотулат.